Инсандар бар, чар тараптуу ишмердиги көпчүлүккө өрнөк, жаштарга сабак болгон, бирок өзү тууралуу айтып дегиси келбейт. Бул жолу мындай инсандардын катарын Кыргыз Республикасынын Улуттук илимдер академиясынын академиги, филология илимдеринин доктору, мамлекеттик жана коомдук ишмер, Жогорку Кеңештин экс төрагасы, Кыргызстан элдеринин ассамблеясынын кеңешинин төрагасы, профессор Абдыганы Эркебаев толуктады. Академик мамлекеттик чоң кызматтарда иштеп келгени менен жетекчиликке чейин өз маңдай тери, табигый шык жөндөмү, билими, күчтүү сабыры менен көтөрүлгөн. Сынчы адабиятчы Абдыганы Эркебаев Ош облусунун Алай районуна караштуу Кара Тейит айылында туулган. Ата энесинен эрте ажырап, балалыгы оор күндөр менен коштолуп, баш калкалар үйү жок, ичсе тамакка, кийсе кийимге жетпеген учурга кабылганы татаал тагдырынын өксүк өкүнүчү. Тоолок жетим болгон же жетим өскөн балдарды демейде үч жол күтөт. Биринчиси, ал бечара болуп, көргөнүн колунда жүрүп, кул болуп же бир жалчы болуп кетет. Экинчи бөлөрү ууру кески хулиган болуп кетет жашаш үчүн. Анын үчүнчү бирөөлөрү эми Кудайдан кичине бир чымын буйруса, бир кичине ар жагында чымыны болсо, анан талбас мээнет менен, аракет менен баардык нерсе жетсе болот. Мисалы, менин өзүмдүн принципим ошол. Бирок жетим өскүндүгүн өзү кесет болуп, баарын жеңет. Өзүнө өзү ишенип, өзүн өзү көтөрүп, өзүнө болгон талаптарды туура кое билди. Бул өмүрүнүн бардык баскычтарынан, мектеп интернатында окуп тарбияланган жылдарынан тартып, студенттик күндөрү, аспиранттык жана докторлук иштеринен, андан илимий жана жетекчилик ийгиликтеринен көрүүгө болот. Кайсыл илимге барбасын, мен билгенден ал абитуриент кезинде бир политехникалык институтка өтмөк да болгон. Мүмкүн, ал жака өтсө, инженердик илимдерде дагы ал баары бир чыкмак да. Анан экономиканы мыкты билет, саясат илимдерин мыкты билет. Жалаң эми көркөм чыгармачылыкты мындай коелу, маданият. Бул баардык жагынан ушунчалык аракет кылып, мээнеткеч. Эми бул дагы менимче жөн эле карандай эмгектин натыйжасы эмес, адамдын акылы, акыл эси, мээси, мындайча айтканда, ошондой күчтүү, ошондой универсал, ошондой бир өзгөчө абалда болуш керек да. Ошон үчүн ушул натыйжаларга, ушундай деңгээлге жетип отурат. Мыкты окудум чын тагай, мектепте жалаң беш, ал жерде дагы биринчи адам болуп жүргөнмүн. Класском, анан пионерлердин жетекчиси мектеп боюнча, кийин комсомолдун жетекчиси. Бул жака келгенде дагы мектеп жалаң беш бүткөн. Бул жерде да жалаң бешке окудум. Факультеттин комсомолдун секретары. То есть мен коомдук иштерге дагы, анан спортто дагы неме болчумун, кыйын болчумун, айрыкча мектепте жакшы билишет. Анан сүрөт тартканды үйрөнгөн, фотоаппарат менен. Демек, аракет кылсаң, эмгектенсең, баарын жасап. Анан алгачкы макалаларым мектепте окуганда чыккан. Ошол учурда эле ушул мына дүйнөлүк процесстерди, кошуналарда болуп аткан иш аракеттерди, ошолорду карап, билип, кызыгып, маалыматы болуп, анан өзүнүн бир жыйынтыктарын жасаганы, бул барып келип анын патриоттук бир сапатын билгизет да. Себеби патриот деген жөн эле мен кыргызды сүйөм, Ала Тоону сүйөм деп төш кагыш эмес, өзүнүн ишинде, өзүнүн кылган кызматында, өзүнүн ошол башкаларга жасаган мамилесинде ошол патриоттук деңгээлди сактап. 1975-жылы Кыргыз мамлекеттик университетинин филология факультетин кыргыз тили жана адабияты адистиги боюнча артыкчылык диплому менен бүтүргөн. Студент кезинде эле курч сын макалалары Ала Тоо, Кыргыз маданияты жана башка гезиттерге жарыяланып, таанымал болгон. Ошо бир факультетте окуганбыз, адабият деп, ошондо адабий сын деп баарыбыз чогуу бир топ болуп чуркап жүргөнбүз. Ошол жерде дагы. Лидерлик мындай сапаты ачык көрүнүп, адабиятка кызыккан акын жазуучулар болобу же болбосо адабий сын жазып жүргөн адамдар болобу, баары ошо Абдыганын тегерегинде чогулчубуз. Өзүнүн күчү менен келип, жетим бала келип, ушинтип ушул жерден окуп, окуганда дагы лениндик стипендиат болуп, мыкты окуп, ошол жерде тез эле адабиятка аралашып, макала жазып, макалалары чоң резонанс туудуруп. Мисалы үчүн, мына мен Эркебайдын макалаларын окуп, мен ойлосуп, бул эмне деген бала, эмне деген жигит депчи. Анан ошентип экөөбүз эрте тааныштык. Мен да ошо адабиятка ушу те бала кезимден бери кызыккан кишимин. Ошентип экөөбүз таанышып, ошентип Эркебай биздин муундун адабиятчыларынын, ошо биздин муундун окумуштуулардын арасындагы лидер, чыгаан, кыргызча айтканда, адам болуп чыкты. Жаштыкта куштук эмне бир улуу жазуучуларга чейин, акындарга чейин чыгармаларын сындап жазып. А бирок бизди окутканда ошол кыргыздын адабиятынын тарыхы 1924-жылы башталат, ага чейин эч кандай жазма болгон эмес деп окуткан да. Анан бирок айрым бир жакшы нерселерди убагында, СССРдин убагында бул биздин идеологияга жат деп, коммунисттик, улутчул же эскичил деп айталы, революцияга чейинки жазма эстеликтерибиз болгон, акындарыбыз болгон, ошолордун баарын же динчил деп, же реакциячыл деп. Андан кийинки алгачкы акындарыбызды дагы, мына Касым Тыныстанов, Сыдык Карашев дегендер болгон, алар да улутчул деп убагында атылып кеткен, тыюу салынып алардын чыгармачылыгына. А мен ошолорду бир өз көзүм менен көрүп изилдейин деп, Москвага атайын билим дагы тереңдетейин деп, анан кыргыз адабиятын бир жаңыча карап чыгайын деп, архивде бир 5 жыл иштедим. Москванын жабык, бизде уруксат болбогон ал жакта. Ал жакта эми кайсы дагы союз, кичине Россия илим билимди барктаган, баалаган эл да. Ошол жабык архивтерге уруксат алып барып. Андан соң билимин тереңдетүү максатында 1976-жылы Москвадагы Максим Горький атындагы Дүйнөлүк адабияттар институтунун стажеру, аспиранты болот. 24 жылга чейин биздин жана Тыныстановдук, Карашевдер, Атыгүл Касымов, Байлиновдагы айрым ырлары, чыгармалары казак гезиттерине, журналдарына чыккан, Ташкенттен чыккан, Алматыдан. Ошолордун айрымдарын таап, архивден. Биз адабий сынчы болгондуктан, сын макалалардын баарын көчүрүп алгам. Кыргыздын биринчи адабий сынчысы Токсор Жолдошев деген, ошол 26 жылдан тартып адабият майданына деп, кийин акын жазуучуларыбыз, көрктүү адабиятыбыз деп, ушунун баарын азыркы кириллицага көчүрүп, колумда жооруп кеткенге чейин. Эми чоң узун макалалар да, ошонун баарын көчүрүп, анан кийин аны мен орус тилине да которуп, анан кандидаттык диссертация жазгам орус тилинде. Бизде мүмкүн эмес болгон, тыюу салган. Анан мен ошол той кылып, партиянын чечимин бурмалап атат, идеологияга каршы чыгып атат деп, менин үстүмөн арыз жазышып, мына биздин убагында партия Турдакун Усубалиевичтин атына жазып, мен бир эки жолу чакырып, маек кылышкан, эскертүү беришкен, сен антпегин, тигил деп. Бирок мен аягына чыгарып, ал жөнүндө Москванын журналдарына эмгектеримди жарыялап, кыргыз адабияты бул 24-жылы эмес, ага чейин да болгон деп, ушунун баарын тең. Эмгек жолун Кыргызстан Ленин комсомолунун лауреатынын борбордук комитетинин пропаганда жана маданий массалык иштер бөлүмүндө лектор болуп иштөө менен баштаган. 1985-жылы «Кыргызстан маданияты» гезитинин башкы редакторунун орун басары болот. 1988-жылы Кыргыз ССРнин Илимдер академиясынын Тил жана адабият институтунун директору кызматтарын аркалайт. Менин шыбагыма туш келди. Менин бактыма, биринчи ушул союз убагында, СССР убагында цензура болгон, Главлит деп койчу. Ошол ар бир газета, мына журнал, китептер баары сөз карап, текшерип жана саясий идеология жактан уруксат алып чыгатчу. А биз аны жоюп, анан жана Басма сөз жана маалымат министрлиги деген түзүлүп, мен биринчи министр болдум. Жанагы функциянын баары бизге өтүп, биз жанагы цензураны жок кылып, басма сөз эркиндиги, демократия атабыз деп, анан алгачкы гезиттерди, мына көз карандысыз гезиттерди, жеке гезиттерди мына биз каттаганбыз. Алар, мына тарых үчүн да айтып коеюн, мына «Асаба» газетасы, грамоталык, Мелис Эшимовдун газетасы. Мына Чолпон Абыкеев азыркы кеңешчи болду, жакында мамкатчы болду эле, туурабы? Ал да мыкты жазуучу, журналист. Анын «Аалам» деген газетасын каттаганбыз. Тилекке каршы, кийин мен ошол аракеттерим үчүн айрым кишилерге жакпай, мага ачык эле айтышты: «Сен жалаң ушул оппозициялык гезиттерди колдойсуң, ошолордун атасысың», — деп. Эми ал саясий маселе, башка, ошондой да күндөр болгон. Ошол адабийсын жазып жүргөндөрдүн ичинен Абдыганга кандайдыр бир сын тагып, тийишип, бир кемчилигин мындай жазып чыккандар да болгон. Бирок ошого сыртын салып, бизде кээде ушундай эмеспи: бирөө кичине бир сөз айтып койсо, ошо таарынып, аны душман кылып аласың. А тескерисинче, Абдыган ага ошолор дос болуп, кийин мындай жакшы мамиледе жүргөнү, бул Абдыганынын ошо биринчи кезекте жөнөкөй бир адамдык гана мамиле эмес, илим, чындык, акыйкат деп ошону мындай алдыңкы планга койгону, жогору баалаганы, ошонун бул белгиси болуш керек, көрүнүшү болуш керек деп ойлойм. 1990, 1995, 2000-жылдары үч ирет катары менен Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешине депутат болуп шайланган. 1991, 1994-жылдары Кыргыз Республикасынын басма сөз жана маалымат министри, вице премьер министр, Ош областтык мамлекеттик администрациясынын башчысы кызматтарын аркалаган. Саясатка аралашканда илимдин доктору болуп, көрүнүктүү адабиятчы болуп калган, жаш да болсо көрүнүктүү адабиятчы болсо, биздин муун деген, бул санап отурбайын, бул жоон топ адабиятчылар, жоон топ адабий сынчылар, окумуштуулар, улуусу да бар бизден, улуусу да бар, кичүүсү да бар. Ошолордун лидери болуп жүргөн киши ошо Абдыган Эркебаев болчу. Эми ачык айтканда, 95-жылкы шайлоодо мен Лейлектен шайланган округтан. Эми саясатта ар кандай оюндар көп болот, интрига, кутумчулук деп коебуз го. Мына бул Аксалык Төлөгөн аке жакшы жазып атты, сыңа кылышта кутумдар деп. Анан ошол сыңары мен эми Ошто жакшы эле иштеп атканмын, ошо губернатор болгондо Баткенде бизге карачу. Анан 94-жылы Аскар Акаевич, мына Феликс Шаршенбаевичтер демилге кылып, эки палаталуу парламент кылалы дегенде биз каршы болгонбуз. Анан мен губернатор болуп туруп, атайын жыйын бияка чыгарганда, мен эки жолу көлдө, анан бул жерде каршы болгом: бизге бул туура келбейт, биз чакан мамлекетпиз, анан унитардуу мамлекетпиз, а кош палаталуу парламент көбүнчө мындай чоң мамлекеттерде, анан көп улуттуу мамлекеттерде болот деп айтып, анан ошондон кичине жаман көрүндүм. Демек, ошол пикир келишүүдөн улам кийин канча да биздики өткөн жок. Биз ачык кайрылып, газеталарга жарыялап, өздөрүнө жиберип, президент менен Жогорку Кеңешке. Анан ошол шайлоодон кийин болор да дагы кеңешип, мени коллегаларым, губернаторлор жолубай, депутаттарга кой, кайра эле ушул бир палатанын эл өкүлдөр төрагасы болуп бересиң деп, мындай көрдүңбү, ички кухня ушундай болгон да, сүйлөшүү болгон. Анан эми чечим кабыл алгандан кийин мен каршы болгон жокмун. Ал эми башка ишке өт деген сөз да, туурабы? Макул деп. Мындай карасам, Лейлек району андай көп улуттуу, мен ошону эске алдым. Анан ынтымактуу эл. Анан алардан чыккан мына эң даңазалуу биздин жетекчибиз Исхак Раззаков, ошонун тагдыры мага окшош. Ал да кенеден жетим өсүп, интернатта, детдомдо өскөн. Мен да ошондой бала кезден тартып, аны эске алдым. Анан канча дагы бир башка жактан да коюп көрөлүк, бир тажрыйба, жалаң эле өз жериңе болсо, жердешилдик, тууганчылык айтпадымбы, болсун деп ошол жака койдум эле. Тосолуктар көп болду жана бийлик тараптан, себеби президентке коет экен деген сөздөрдү таратып жүрүшүп, билесиң, саясий күрөш, анан өткөрбөшкө аракеттер көп жасалды. Бирок эл колдоп, рахмат, миң мертебе, ушунга чейин Лейлек менен мамилем жакшы. Эл шайлап, өздөрүнөн бешөө мага атаандаш болду, бирок мени шайлап, анан азыркыга чейин мындай катташып турам. Бийик урматым бар ал элге. Абдыган Эркибаев чоң интеллектуал, окумуштуу, билимдүү, баардык маселелерди ошол илим билимдин айкалыштырып чече алат да. Мына көп кызматтарда иштеди, министр болуп иштеди, вице премьер министр болуп иштеди, губернатор, төрага болуп иштеди Жогорку Кеңеште. Ошонун баардык иште өзүнүн мындай майнабын чыгарып иштеди десек болот да. Болбосо мына 2005жылы мен мындай койдум, мына Алай округунан 1,5 миң добуш менен утканмын. Бирок андай төңкөрүш болуп, анан бир басып алышып бара жатат. Эми ал башка маселе, тараш тартыш болот менен кой. Эч убакта чыр чатакты каалабайм мен. Элдин тынчтыгы мен үчүн баарынан өйдө. Анан көтөрүп коеюнчу болуптур деп. Вице премьер министр болуп, мына биздин көптөгөн окуу жайлардын ачылышына, ушулардын бутуна туруп кетишине түздөн түз өзүнүн жеке инициативасы, жеке, мындай айтканда, авторитет мисалын кошкон киши. 1997-2000-жылдары Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин Эл өкүлдөр жыйынынын төрагасы, 2000-2005жылдары Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин Мыйзам чыгаруу жыйынынын төрагасы, 2012-2017жылдары Кыргыз Республикасынын Улуттук илимдер академиясынын президенти болуп иштеген. Илимдер академиясында президент болуп иштеди. Ошондо дагы баягы гуманитардык илимдер болобу, табигый техникалык илимдер болобу, ошолордун маселесине чейин мындай сыртынан эмес, жетекчи катары гана эмес, адистигине чейин мындай киришип, ошону түшүнүп, ошого жараша мамиле жасаганын биз күбө болдук. Ал 1983жылы «Жаңы жазма адабияттын социализмдин шарттарында калыптанышы» деген темада кандидаттык, 1992жылы «Кыргыз романы: башаттары, калыптануу жолдору, поэтикасы жана типологиясы» деген темада докторлук диссертацияларын коргогон. Бул кишинин бир китеби чыккан илгери, кандидаттык диссертациясы, унутулган адабияттар жөнүндө, тыюу салынган адабияттар жөнүндө. Ошол кезде Советтер Союзунда ушундай кыймыл болуп аткан, орустун нечен тыюу салынган жазуучулар жаңыдан чыгып, жаңыдан, мындай айтканда, илимий оборотко кирип аткан кезде, ошо Абдыгани Эркибаев Москвадагы Ленин китепканасынан Касым Тыныстанов жана башка биздин башта билбеген тыюу салынган адабияттардын баарын таап чыгып, ушулар жөнүндө сонун диссертациясы, кандидаттык. Ал диссертациясы кандидат болгону менен Салижан Жигитов айткан, анан ошол защита болуп атканда, коргоп атканда эле айткан: «Ой, бул кандидаттык эмес, бул докторлук диссертация», — деп. Ошонусу кийин монография кылып чыгарды, «Неизвестные страницы кыргызской литературы» деген. Бул, менин оюмча, кыргыз адабият таануусундагы эң мыкты деген китептердин бири, монографиялардын бири. Мына студенттер, мен мына Славян университетинде лекция окуйм, ушу Манаста лекция окуйм адабият жөнүндө. Ошону студенттер окуй берип тытыбийди. Мен көп жолу айтып атам, кайра чыгарбайлыбы, бул өтө керек китеп деп. Мына «Кыргыз романы» деген бар, бул адабиятта эң күчтүү жанр роман, татаал жанры бул роман. Роман жөнүндө докторлук диссертация жазды. Мен ошону көп айтам, ушуну улантып, жок дегенде Чыңгыз Айтматовго чейин жеткирип койчу деп. Себеби бул өтө керек нерсе. Романдын тарыхы — кыргыз адабиятынын тарыхы деген сөз. Мен өзүм да адабияттын тарыхчысымын. Саясатка көбүрөөк ооп кетип, ушу саясатта жүрөт. Анан бирок саясат жүргөн жакшы, бирок менин оюмча, илим кыргыз адабият таануусунда көп нерсени жоготуп атат да. Ошондуктан колдон келсе, мүмкүнчүлүк болсо, баары бир бул кишинин тарыхта кала турган изи, тарыхта кала турган чоң эмгеги, албетте, илим, албетте, адабият таануу, албетте, биздин кыргыз адабиятынын, маданиятынын аал акыбалы, турмушу, өсүп өнүгүшү жана башка. Академик Абдыганы Эркебаев орус жана кыргыз тилдеринде бирдей жазылган илимий эмгектеринде элибиздин көөнө мурастарынан тартып, бүгүнкү күндөгү маданияты менен адабияты, өлкөбүздөгү социалдык саясий абал ар тараптуу талдоодон өткөрүлөт. Окумуштуу, 10дон ашуун китептердин, 20дан ашуун сын макалалардын автору. 1980жылдан тарта СССР Жазуучулар союзунун мүчөсү. Менин саясатка аралашып калганыма ушул 85-жылдан кийинки СССРде башталган жанагы кайра куруу, демократиясы процесстери, ошолор ачык сүйлөгөнгө жана айттым го, адегенде кыргыз тили үчүн күрөштүк, анан кийин тарыхый мурас үчүн, маданий мурас үчүн, анан кийин бара бара экономикалык дагы өз алдынчалык болсун деп отуруп, анан акыры саясий өз алдынчалык, көз карандысыздык үчүн күрөштөр башталып менен, канча дагы өзүнүн элине кайдыгер карабаган, ага чейин көрдүм, элибиздин маданий мурасын андай эмес, мындай болгон деп жаңыча изилдеп жүргөн адам катары. Кайдыгер боло албай, ошол саясий процесске аралашып кеттим. Анан бара бара академияда, институттун директору болуп шайландым, жанагындай атаандаштык негизде. Анан Жогорку Кеңешке депутат болуп шайландым атаандаштык негизде. Анан кийин министр болуп, вице премьер, кыскасы, жанагындай жогорку кызматка аралашып кеттим. Бирок мен кандай гана кызматта иштебейин, эч убакта илимди, чыгармачылыкты мен таштаган эмесмин. Кичине бош убактым болсо, эртең менен же кечинде же дем алыш күндөрү такай китеп окуп же жазып, бир топ далай китептер чыгардым. Көптөгөн китептерди жазды. Адабият, адабий сын деген бул оңой нерсе эмес. Адабий сын деген чыгармага же жазуучуларга баа берип коюу эмес. Адабий сынчы чоң коомдо чоң бир пикирлерди жарата, ой жарата турган, мнение жасай турган киши, коомдун турмушун бир жака буруп бере турган болот, эгерде чоң сынчы болсо. Мына, оруста Белинский деген болгон, Чернышевский, Добролюбов, булар орустун саясий нугун бир жака буруп берген адамдар. Ошол сыяктуу биздин жанагы улуу муун Жигитов Салижан, Асаналиев Кеңешбек деген сыяктуу титандарыбыз бар эле. Ошолордун катарында жаш да болсо лидер болуп чыккан ушундай окумуштуу. Узак убакыт жооптуу кызматтарды аркалоо менен бирге чыгармачылык ишин таштаган эмес. Учурда «Дүйнөлүк тарых жана кыргыздар» китебинин үстүндө эмгектенүүдө. Бир 3 жыл болду. Бул көп жылдан берки менин максатым биздин элибиздин тарыхын ушу дүйнөлүк тарыхтын алкагында баштадан бүгүнгө чейин кантип келдик, азыр кандайбыз, анан кандай болобуз деген. Мен аны жалаң эле жана тарыхый факттарды тизмектебестен, жана айттым го, адамзаттын тарыхынын алкагында биздин басып өткөн жолубузду философиялык, социологиялык өңүттө, экономикасын кошуп, анан саясаттануу нугунда, анын ичинде, албетте, жана цивилизациялык жагын, өнөр жагы кандай болгон, илими кандай болгон, аны кошо чыгармачылык кандай болгон дегендей ар тараптан талдап, мен максатым ушул эмгегим менин бир өмүрүмдөгү эң чоң иш болуп калат элиме деген максат бар. Ал кишини ошол дээрлик 30 жылдан бери тааныйм, билем. Бул чыныгы мамлекетчил адам да. Мен мамлекетчил адам дегенде кандай маңызды көрүп атам да. Биринчиден, бул мамлекеттин, өлкөнүн, элдин кызыкчылыгын дайыма жогору койгон, өзүнүн жеке кызыкчылыгынан дайыма жогору койгон адам, бул мамлекетчил деп аталат. Мына, Абдыганы Эркебаев ушул сапаты бар да. Айтор, кайсы жерде эмгектенбесин, өзү иштеген мекемелердин базасын чыңдоого, кызматкерлердин чыгармачылык менен иштешине мүмкүнчүлүк берип, иш чеберчилигин жогорулатууга шарт түзгөн. Аны жакындан таанып билгендер принципиалдуу жетекчи катары өзүнө өзү талапты кое билген, кесиптик деңгээлин көтөрүүнүн үстүндө тынымсыз эмгектенген инсан дешет. Кыргыздын жаңы тарыхында, Кыргызстандын, эгемен Кыргызстандын өнүгүшүндө өзгөчө бир эмгек сиңирген ишмер, мамлекеттик ишмер, коомдук ишмер катары белгилеш керек деп ойлойм. Мындай тизип караганда, Абдыганы Эркебаевдин ушул биздин мамлекетке, биздин элге кылган зор эмгегин белгилешибиз керек. Кайсыл жерге барбасын, ошол иштин өтөсүнө чыгып, бир майын чыгарып, мындайча айтканда, жан дили менен эмгектенип, баардык жерде ошо алкышка, мактоого арзып келе жатат. Элибиздин тарыхый тагдыры үчүн узак убакыт бою жооптуу кызматтарды аркалап, кыргыз тили, маданий мурастар үчүн күрөшүп, мамлекеттүүлүктү сактоого, рухий жагынан байытууга эмгек сиңирген Абдыганы Эркебаев өзү туулуп өскөн Алай элине беш бөлмөлүү үйүн өткөрүп берген. Энесинин атын алган Даткайым атындагы балдар бакчасы азыркыга чейин өз ишин улантып келет. Аны да эл өзү куруп берген болчу. Менин үйүм жок, ушу ушунчалык улуу эми көрүнүктүү, атактуу концерт жасап турган жери жок деп, эл өзү демилге жасап, ашар жолу менен башташып, анан кийин эми өзүм да салым коштум. Бирок түпкүлүгү эл көптөп өздөрү курган. Анан мен ошондо эле айткам: «Кийин эми эл сиздерге кайтарып берем», — деп. Бекер турду. Анан кийин мен айттым: «Жакшы үй болчу, кирпичтен, сейсмикалык шарттарды эске алган, жери кенен». Анан ошол бала бакчага өткөрүп бергем. Бул абдан таза жетекчи да. Эч качан бир жаман иштерге аралашып көргөн эмес, коррупцияга деги эле жологон эмес. Мен жыйынтыктап айтсам, бир сөз менен айта турган болсо, Абдыганы Эркебаевди эгемен Кыргызстандын Исхак Раззакову деп. баалайт элем да. Мына ошондой адам. Таза, жанагындай уурдаганга, жегенге толтура мүмкүнчүлүк. Эми губернатор болгон киши, вице премьер, спикер болгон киши толтура дүйнө жыйнап, ресторан, пансионаттардын баарын жыйнап койсо болот эле да. Эчтекеси жок, андай эч нерсеси жок. Мына эсимде, көп эле жолу ошо өзүнүн машинасы жакта жүрдү. Мисалы үчүн, бир жака барса, чогуу барып келели деп, машинасын, машинаң жок, отур дегендей кеп да. Анан ошондуктан бул мен ушул факты мен үчүн сыймыктана турган факт. Болбосо бул киши дүйнөнүн баарын жыйып койсо, укмуштуу да дворецте салып койсо, мүмкүнчүлүк бар болчу, бар эмес, өтө көп болчу. Кыргызстанда таза саясатчы ким дегенде, мүмкүн, ушу биринчи кезекте Абдыган Эркебаевдин ысымы аталышы мүмкүн. Себеби кандай ошол бийликтин эки тизгин, бир чылбырын кармап иштеп турган жерлеринде бир жаманаттуу болбой, өзүнүн кызыкчылыгын көздөп, бир байлык топтоюн же бир башка бир пайдасын көрөйүн дебей, баягы элге кызмат кылды. Бул дагы абдан маанилүү нерсе, себеби биздин ушул кыска 30 жылдык тарыхыбызда Кыргызстандын далай эле ошол мамлекетти башкарган жетекчилерибиз эртеби кечпи бир айыбы чыгып атпайбы: тигини жеп алган, муну алып алган, муну менчиктештирип алган, тиги бу деп. Анан бул жагынан Абдыган Эркебаевдин жасаган иши бул өрнөк, үлгү болчу нерсе деп айтсак болот. Деги эле академик татаал тагдырды өжөрлүк, намыстуулук менен жеңип, бийиктиктерге жетиши илим кызматкерлери менен жетекчилерге үлгү болорлук. Коомдук, саясий жана илимий ишмердигинде окуялардын себеп натыйжаларын так ажыратуу, кырдаалга сак мамиле жасоо, ийкемдүү болуу менен өзүнүн негизги принциптеринен тайбай, ачык айтып, ак сүйлөп, ишенимдерин бек туткандыгы менен кыргыз элинин сыйга татыктуу уулу боло алды. Акылгөй, ишбилги адам ар убак бааланат. Учурда Кыргызстан элдеринин ассамблеясынын кеңешинин төрагасы болуп иштеп келет. Бул эмени, ассамблеяны убагында мен өкмөт иштеп турганда биринчи ушу пайдубалын биз түзгөнбүз. Бул керек, аябай бул оор жер болот. Ошон үчүн атайын уюм керек, улуттардын өздөрүн катыштыралып, өздөрүнүн өкүлчүлүктөрү болсун деп, мына ушул имаратты мен вице премьер кезинде келип ремонттотуп, «Достук үйү» деп атаганбыз. Ушу биринчи мына улуттарды, борборлорду жайгаштырганбыз. Башында да болуп калдым, ошондо эске алышты окшойт, жардам бериңиз дегенден, эми өлкө үчүн кайдыгер болуп тура албай, аралашып иштеп атам колдон келишинче. Жаңы Кыргызстан тарыхында өзгөчө бир айтыла турган, өзгөчө бир угуму бар, өзгөчө бир мындай көңүлгө уруна турган ысым. Муну мүмкүн азыр так аягына жетип баалап биле элекпиз. Сен асманга чыгып баратсаң дагы, эч убакта көппөш керек, эл менен бир бол. Арстанбектин улуу акын жагы сөзү бар: «Эл менен сен бийиксиң, элден чыксаң кийиксиң» деген. Эми ушуну мен аябай көп ойлоном да. Убакытты баалоо, а убакыт деген бул башкы байлык. «Время – деньги» деп мына Американын эң улуу көсөмү, эркиндик декларациясынын авторлорунун бири Бенджамин Франклин, өзү окумуштуу да болгон, саясатчы да болгон, дипломат болгон, эң акылман адам. Ошонун китеби бар, «Время – деньги» деп. И убакытты кантип пайдаланыш керек, и адам бир күндө эмне иш кылыш керек деп, анын 13 пункттан турган өзүнүн атайын принциптери дагы бар. Баардыгыңыз сарамжалдуу бол, таза бол, ак ниет бол, чынчыл бол деген жакшы сөздөрдөн. Өнүгүш үчүн тынчтык керек, бейпилдик керек, анан күнү түнү иштеш керек. Ушул мен элибизди ошого чакырат элем: жашы болобу, карысы болобу, ушу аш тойду азайталы дагы, иштейлик, жаңы нерсе жараталык.